Ассаламу алейкум, кадырлуу мекендештер! Сиздер менен күн сайын бир аят же бир хадис долбоору. Бүгүн Мадина шаарына келгенде пайгамбарыбыздын эң биринчи айткан сөзүн айтат, угабыз. Абдуллах ибн Салам радиаллаху анху риwаят кылып айтат: Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам эң биринчи Мадина шаарына хижрат кылып көчүп келгенде, шашылышып адамдардын баардыгы ага карап жөнөштү. Ошондо «Аллахтын элчиси келди, Аллахтын элчиси келди, Аллахтын элчиси келди» деп үч жолу айтылганда, мен дагы аны көрөйүн деп адамдарды аралап келдим. Мен анын жүзүн жакшылап көрөрүм менен эле, чындыгында анын жүзү жалганчынын жүзү эмес экендигин билдим. Ошондо анын сөздөрүнөн менин эң биринчи уккан сөзүм ушул болду: «Я аюханнас, афшу салам ва атиму таам ва силул архам». О адамдар, саламдарды жайылткыла, тамак бергиле, туугандар менен карым катнашты бекемдегиле. Түнкүсүн адамдар уктап жатканда намаз окугула, мына ошондо силер бейишке тынчтыкта киресиңер, деп айтты. Ибну Мажа. Акулу кавли хаза ва астагфируллах ли ва лакум. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.